Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Айт маарек болсун, туугандар, баардыгыңарга, туугандар. Айт майрамын кандай өткөзгөнүңөрдү комментарийге жазып койгула. Бүгүн 3 май болуп атат. 2022 жыл. Жалал Абад шаарында курс валюта бааларын сиздерге тартып өтүп кетейин, туугандар. Иштериңер жакшыбы? Комментарий жазып тургула. Кани, мына, бисмилля рахмани рахим. Бүгүнкү күн курс валюта баалары: доллар 83,50 болуп калыптыр, рубль 1 сом 2 тыйын экен, евро 87, туугандар. Ичкериге кирип, башка валютчиктер бааларын билелик. Мына, туугандар, бул жакта курс валюталар ушундай болуп атат. Доллар 84, рубль 1 сом 20, 0,25 тыйын деп айтайын, 1 сом 0,25 тыйын экен. Бул жакта деле рублубуз 1 сом 0,25 тыйын болуп атат, туугандар. 3 май числого курс валюта обменниктерде 1 сом 0,25 болуп атат, туугандар. Видеобузга лайк кнопканы аябай басып койгула, каналыбызга катталбагандар каналга катталып койгула, туугандар.